Балким, менин багым ушул жарыкта. Көзүм өтсө, ысмым калат тарыхта. Жүрөгүмдүн эрки менен ырдадым, окшободум калагы жок кайыкка. Китебимдин барактары айрылып жатса, бирөө мезгилинде кайрылып, тумар кылып алар эки сабымды, жүрөгүнүн толтосунан жай кылып. Дал ушул ыр саптарын 2011-жылы кыргыздын чыгаан акыны Эгемберди Эрматов «Заман кайрык» аттуу ырлар жыйнагында жазып калтырган. Эгемберди Эрматов кыргыз поэзия дүйнөсүндө ырларынын салмактуулугу, куштугу жана таамай акын болгондугу менен таанымал акын. Бүгүнкү поэзия кайрыктарында аталган акындын чыгармачылык дүйнөсүнө назар салабыз. Эгемберди Эрматов — кыргыз эл акыны. 1951-жылы 10-июлда Баткен облусунун Кадамжай районунун Пум айылында туулган. 1966-жылы Кызыл Кыя шаарындагы орто мектепти бүтүрүп, Ош шаарындагы педагогикалык окуу жайга тапшырган. 1974, 1979-жылдары Москвадагы Максим Горький атындагы адабият институтунда окуган. Ал жерден адабий кызматкер деген кесипке ээ болуп келип, бир катар гезит журналдарда редакторлук кызматты аркалаган. Убакыт. Күн кыскарып, убакыт тар, ишим көп. Өмүр өттү, уй курсоодо түшүркөп. Тирүүлүктүн маңызына жетпедим, азап экен аны аңдап түшүнмөк. Кылак этип өттү убакыт жанымдан, үлпүлдөгөн жибек жоолук салынган. Кармай албай калдым анын этегин, жетпей калды дараметим, камылгам. Агып кетти упураган күндөрүм, опо болбой тойлогонум, күлгөнүм. Эми мына башым мыкчып олтурам, ажырабай кызылданым, күрмөгүм. Чаң тополоң түшүп, мүлкүм чачылган, кантип өтөм кыя жолдон ашуудан? Аппак калган кунары жок күндөрүм, көчкү сымал көмүп турат башымдан. Неге аларды ийлеп жууруп эзбедим, энчилебей бажырайган издерин? Билем, билсем болмок түбү тешик экенин, кумдай чууруп түгөнөрүн сезбедим. Күн кыскарып, убакыт тар, ишим көп. Баш көтөрбөй таңдан кечке күшүлдөп иштеп жатам. Маңдайымда чакылдап саат сүйлөйт: жыйынтыкта бүтүр деп. 37 жылдык чыгармачылыктын түшүмү. 1979-жылдан тарта акындын «Ак дил», «Шаар жана тоолук», дагы бир топ ырлар жыйнагы, поэмалары жарык көргөн. Эгемберди Эрматовдун чыгармалары 1970-жылдан басма сөзгө жарыяланып, биринчи ырлар жыйнагы «Ак тил» деген ат менен 1979-жылы басылып чыккан. Акын «Шаар жана тоолук», «Өмүр издери», «Туяктын ыры», «Саймалуу таш», «Махабат», «Исфайра макасы» аттуу ыр китептердин, «Мухаммед пайгамбар» деген дастандын, «Ак саткын менен Кулмырза» драмасынын автору. Мындан сырткары чыгыш акыны Кожо Ахмат Яссавинин, азербайжан акыны Низаминин, муну менен бирге араб, перс, кытай, япон адабиятынын классиктеринин чыгармаларынын кыргызчалап, аны «Чыгыш адабияты» деген көрүнүктүү хрестоматиялык окуу куралга топтогон. 1984-жылдан СССР Жазуучулар союзунун мүчөсү катары кабыл алынган. Мындан сырткары Эгемберди Эрматов кыргыздын нарк насилине, тилине көп көңүл буруп, мына ушул темада патриоттук маанидеги ырларды көп жазган акындардын бири саналган. Эне тил. Эне тилин басмырлабай сыйлаган, эне тилге чыккынчылык кылбаган адам көрсөм, арууланып, тазарып, көкүрөгүм толуп ташып нурданам. Менин тилим миңдеген жыл өлбөгөн, узун жолдо не азапты көрбөгөн. Бар байлыгым, таянаарым, медерим, тапкан олжом менин ушул дүйнөдөн. Манас айткан: «Тилим менен мактанам, тилим менин ордо чогум, астанам. Күн астында ырдасын деп урпагым, ата бабам мурас кылып таштаган. Тилим менен абийир таап өнөмүн, төгөрөктүн төрт тарабын көрөмүн. Эне деген сөзүм менен төрөлүп, эне деген сөзүм менен өлөмүн». Сени менен. Аалам толуп бөлмөмө басып кирди жалбырактын жыттары. Түнкү шамдар чачтарыңа илинип, түндүн күүсү босогомду аттады. Жүрөгүмдү тыңшап көрүп, акырын үнүңдү издедиң. Өзүң туйган, катылган, алып келдиң уу сезим сүйүүңдү, жан адамга шек бербестен жашырган. Сенсиз, жаным, көп нерседен аксадым. Мага келген өмүрлүк бир майрамсың. Жалгыз жүрүп жыйнаганым, тапканым сага толгон көз ирмемден айлансын. Эгемберди Эрматов драматургияда да тер агызып иштеп, «Аксаткын менен Кул мырза», «Жаңыл мырза», «Кедей кан», «Туяктын ыры» чыгармаларын жараткан. Акындын ырларына Жумабүдүн Шералиев, Рыспай Абдыкадыров, Муратбек Бегалиев, Аскар Карыбаев сыяктуу обончу композиторлор обон жазышкан. Жашынып алсам үйүмө, терезе, эшик жаап бек. Күн кирип келип, түз эле колумдан алды жетелеп. Жашынып кетсем тоолорго, таппас деп мени эч бир жан. Жаз келип урду таноого, жериңди кара жашынган. Токойго кетсем жашынып, жүрөгүм самап жалгыздык. Чымчыктар алып тынчымды, кызыгын айтты дүйнөнүн. Сейилбак. Айтып берчи бир өзүм өмүрүмдү. Атыр гүлдү сейилбак татынакай. Көздөрүнүн кумары күйүп турган кыз келдиби алдына жамал ай? Кантип жүрөт? Ойлубу, бактылуубу? Баратабы эркелеп ким бирөөгө? Сени көрүп күлдүбү, каткырдыбы? Биздин жаздар шыбырап жүрөгүнө. Койнунда калдыбы элес булас? Шыңгыр этип күлкүсү аба жарган. Ак кептерлер парпырап көздөрүнөн, баякындай учтубу улам улам? Күттү. Булуттун аркасынан мышыктын көздөрүндөй жылдыздар жылттай түшүп, өзүңдү күттүм үшүп. Келем деп келбей койдуң, жылуулук бербей койдуң. Жийде жыт буруксуган, кумар от уруп турган жалжалым кана койнуң. Күттүрүп өмүр бою, бул сенин кандай оюнуң? Сүйүү берсең, сүйүү берсең, бер мага кыяматтык. Алып келбе кызганыч, кыянаттык. Алоолонгон жалында күйүп бышып, бет алдыңа барайын дил агартып. Татымыңды татайын тата турган, эч нерсем жок өзүңдөн ката турган. Бүт жыргалды көрөйүн суусун ичип, Адам ата суу ичкен башатыңдан. Мокоогон, сынбаган, майышпаган, эки ааламдын арасын арыштаган. Ишеним бер жараткан, бу дүйнөдө издеп жүрүп нечендер табышпаган. Дидарыңа жетем деп жан үрөйүн, жылаң аяк таш жолдо жүгүрөйүн. Кулуң болуп калганга кубанамын, ар бир алган дем үчүн шүгүр деймин. Сенсиң менин ыргагым, добушум да, түбөлүктүү түп жайым, конушум да. Ишеним бер жараткан, болк этпеген, учурашып кетпегин кол учунда. Эгемберди Эрматов 7 жашында атасынан, 14 жашында апасынан айрылган. Кийин ал кездеги азаптуу өмүрүн эстегенде, бала кези көп эле кыйынчылыктар менен өткөндүгүн эске салып калчу. Мына ошондуктан акындын ырларынын басымдуу бөлүгү жашоонун кыйынчылыктары, өмүрдүн тоскоолдуктары жөнүндө жазылган десек, жаңылышпайбыз. Тагдырга. Мейли, тагдыр, өчөш мага арбагын, мант берип кет жойпулагын алдагын. Алың жетпейт мыш болосуң, кайра эле ырларыма жуурулушуп калганмын. Элге чачкан жүрөгүмдөн жарыкты, жарыктарым таап кеткен багытты. Ошентсе да жер каратам деп улам тосуп көрдүң мен суу ичкен арыкты. Ырларымда бүткүл өмүр жарыгым, баскан жолум, рухум, дүйнөм, жарымым. Сенин күчүң, кудуретиң жетпеген. Өлсөм кошо өлбөй калган тарыгым. Мени алсыз жан экен деп ойлобо, мени менен мышык чычкан ойнобо. Ырым менин арыстаным жолборстум, кимге болсун айбат берүүчү ордомдо. Өз жолумда бара жатсам алдыга, оңдон солдон талашкандар көп болду. Бири озуп, бири калып кайгыда, ичи күйүп жасадар тоскоолду. Мен бирөөнүн жолуна көз артпадым, кол салбадым олжосуна умтулуп. Абийиримди аздектедим, сактадым, жүргөнүм жок куру дүрмө чуу кылып. Барганым жок мансаптууга бүжүрөп, сүрөсүн деп садагасын күтпөдүм. Калсам дагы ачка болуп өзөрүп, өз жолумду өжөрлөнүп түптөдүм. Күнүмдүк бир кызыкчылык көрөм деп кор кылбадым ырларымды эч качан, жан дүйнөмдү сактабадым үнөмдөп. Кандай пайда тапмак элем сактасам? Менин жолум ийри, буйру, кээде түз. Канча ийгилик алып келип кубангам. Жолду таптым, түбөлүктүү түгөнгүс. Кыргыз барда уланганы уланган. Акыйкат кыпындай бир сырдуу ойду катпадым, төгүп бердим көкүрөктө болгонун, заманымдан колдогон сөз таппадым, өз жолумду өчөшкөндөй коргодум. Акыйкаттын көзүн көрдүм ыйлаган, аба жетпей тыбырчылап туйлаган, анын өлүп жатканына сүйүнүп майрамдашат шарап ичип кыйла адам. Кан тамыры согуп сокпой дирилдеп, араң үнү чыгып турса кирилдеп, аркы бурчта бир топ адам тайраңдап, бий бийлешип, жыргап жатты күлүңдөп. Арабызда жүргөндүгүн көп көрүп, таманынан улам токту өткөрүп, күтүп турат жака белде топ адам акыйкатты кетеби деп өрттөнүп. Көрө албастык, көрө албастык илдет окшойт ириген, элес албай жүргөм экен муну мен, колтугума кирген жакын адамым ууну бүркүп турду заар тилинен. Кебетеси мырза жигит алыстан кайдан гана мындай пастык жабышкан, көкүрөгү бүткөн экен карарып, жүрөгүндө жулкунат ач арстан. Ажыратып албай жакшы жаманды, билбей туруп кызыл данды саманды, обу жок бир дымак күтүп алыптыр, кечээ күнү байкуш эле караңгы. Менин ашкан ашууларым ашалбай, мен баскан жолдорумду баса албай, көрө албастык кылганына таң калам, тайыздыгын, майдалыгын жашырбай. Котур ташын каткандыгын билбегем, жардам бергем чын ыклас дил менен, былгып жаткан арамдыгын кечээ ал эркиндикке алып чыкты түрмөдөн. Айтайын, эркектер таарынбасын, ажылдап сүйлөсөң баарын катын, жоргуңду аялга көрсөтөсүң, жок эмне, кызың, эжең, карындашың. Аялдардан канча аруу элес кетти, антсе дагы зөөкүрлөр жебес кепти. Аялыңа кылган кыйноо азаптарга өз аялың кабылганын элестетчи. Арың менен болбой тоого теңешмекчи, акылың шайтан менен кеңешмекчи. Кааласаң зулумдукка сен кылгандай, кызың, апаң кабылганын элестетчи. Аялдарды айбанча сабап атат, атты булгап, канча эркекти ала жатат. Баштагыдай атыбыз эркек эмес, барган сайын келтек болуп бара жатат. Миң эмес, миллион ире тойлонолу. Милдетибиз аялды эркек коргогону. Паска түшпөй бийик болуп аялдарга пайгамбардын ыкмаларын колдонолу. Сени менен аалам толуп бөлмөмө басып кирди жалбырактын жыттары, түнкү шамдар чачтарыңа илинип, түндүн күүсү босогомду аттады. Жүрөгүмдү тыңшап көрүп акырын, үнүңдү издедиң, өзүң туйган катылган, алып келдиң уу сезим сүйүүңдү, жан адамга шек бербестен жашырган. Сенсиз, жаным, көп нерседен аксадым. Мага келген өмүрлүк бир майрамсың. Жалгыз жүрүп жыйнаганым, тапканым сага толгон көз ирмемден айлансын. Ыйлаш керек болсо да, гүл өмүр кымбат белек. Кез кез бизди ардантып, кыйнап келет. Толгон кезде көкүрөк муң зарларга тартынбастан, замандаш, ыйлаш керек, ыйлаш керек. Таптаза сүйүү үчүн ыйлаш керек, ыйдан соң күлүү үчүн ыйлаш керек, ый менен тазаланып, ыр сыяктуу таза өмүр сүрүү үчүн ыйлаш керек. Алысты сагынганда, ыңгайсыз бир мезгилге кабылганда, ичпей эле, жөн эле ыйлаш керек. Издеп жүргөн бакытың табылганда ыйлаш керек. Ичиңден үн чыгарбай ыйлачу учур болгондо, тим тура албай ыйлабасаң, эрибей тоңгон муздар сезимдер да буулугат тынчый албай. Тагдырга. Мейли, тагдыр, өчөш мага арбагын, мант берип кет, жойпулагын алдагын. Алың жетпейт, мыш болосуң кайра эле. Ырларыма жуурулушуп калганмын. Элге чачкан жүрөгүмдөн жарыкты, жарыктарым таап кеткен багытты. Ошентсе да жер каратам деп улам тосуп көрдүң мен суу ичкен арыкты. Ырларымда бүткүл өмүр жарыгым, баскан жолум, рухум, дүйнөм, жарымым. Сенин күчүң, кудуретиң жетпеген, өлсөм кошо өлбөй калган тарыгым. Мени алсыз жан экен деп ойлобо, мени менен мышык чычкан ойнобо. Ырым менин арыстаным, жолборстум, кимге болсун айбат берүүчү ордомдо. Ардактуу телекөрүүчүм, мына ушуну менен «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү өз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.